Кабырдын азабынан эң бир куткаруучу амал, пайгамбарыбыз айткан, Алланын зикири деген. Алла субханаху ва тааланын зикири. Акыркы сөзүмдү ушу хадис менен аяктайын. Имам Бухари рахматуллахи алейх өзүнүн Сахи Бухари китебинде акыркы хадисти алып келген. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: كلمتان خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، حبيبتان إلى الرحمن: سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. Эки сөз бар, тилге өтө жеңил, таразада өтө оор, ар Рахман, мээримдүү Аллага өтө сүйкүмдүү: субханаллахи ва бихамдихи, субханаллахил азим. Ушу эки сөз ушундай экен, туугандар, тилге жеңил, эч кандай оор эмес, машаккаттуу эмес, кыйын эмес. Таразага салсаңыз, өтө сообу оорду баса турганы, ал эми ар Рахман, Алла субханала таалага өтө сүйкүмдүү. Ал кайсы экен? Субханаллахи ва бихамдихи, субханаллахи.